целью пришли на семинар? Я пришла мужа богатого найти себя. Мен бүгүнкү тренингде, семинарда ревизормун. Обычно майбаш болуп келишчү эле, анан бүгүн майбаш болуп келишпептирби, ошону бир байкап коеюн дедим. Кызыксыңар го, мен эмнеге келбейм? Мен ушул жакта келген айымдардын баардыгын боедум, если что. Мен келбегенде ким келет? А, мен китеп алганы келдим семинарга. Здравствуйте, с какой целью пришли на семинар? Вы видите этот лук? Чтобы выиграть. Должны были как минимум 500 человек посмотреть. Я думаю, что у меня получилось. Мен 25-индегини обсуждать этип, аш жеп, чай ичкен, сүйлөшкөнгө келдим. Друзья, сегодня на семинаре. Добрый день. А расскажите нам вашу цель.